Мен Сейилова Роза, Бужун гимназия мектебинде тарбия иштери боюнча уюштуруп иштейм. Азаматсыз, бүгүнкү семинарга дагы бир жолу кош келипсиз. Бүгүнкү семинар, тренинг кандай өтүп жатат, процесстери жагып жатабы сизге, усулдар? Негизи бул нерсе кыздардын укугун коргоо жөнүндө. Нукура кыргызыбызда өзү ушундай бир жакшы макал бар да: «Кыздын 40 жашы улуу» деген. Мына ушул кыздарга байланышкан, кыз баланын укуктары жөнүндө эң бир сонун семинар экен. Анан семинардын жүрүшүндөгү усулдар, уюштуруучулук жөндөм, жөнөкөй эле биздин окуучулардай окуучулар ушундай бир жакшынакай система менен даярдап алып келишиптир. Биздин кыздарыбызга аябай жагып атат, маанайлары жакшы, жакшы семинар жакшы өтүп атат. Чоң рахмат, эжеке. Буюрса, сиздер дагы өзүңүздөрдүн мектебиңиздерге барып, ошол федерацияны жайылтып, мектебиңиздерде кыздар кеңешин кээ бирки оңдоочу жерлерин оңдоп, сунуштарды, жакшы жумуштарды аткаруу сөз бересизби? Кудай буюрса, бизде кыздар кеңеши өзү иштейт. Буга чейин дагы ар кандай иштерди, биз дагы семинарларды, жыйналыштарды өткөрүп келебиз. Эми бул жерден алган нерселерибиздин баардыгын, кудай буюрса, алып барып, ушул боюнча, ушул тартипте экиге бөлүп болсо дагы жакшы семинарларды өткөзөбүз деп үмүттөнүп атам. Интервью бергениңиз үчүн чоң рахмат, эжеке.